Салам, менин сүйүктүү көрөрмандарым! Сиздер Кей жактан каналын көрүп жатасыздар. Ушул видеодо мен сиздерге «Мен бул сен» сериалынан каталарды көрсөтүп кетемин. Жана ката болсо эле жаман сериал деген эмес, сериал мага абдан жагат. Сиздерге жагабы деп биз баштайбыз. Бул кадрда болсо бул жигиттин айдап жүргөн Mercedes Benz үлгүсүндөгү унаасы 063 номеринде болгон болчу. Андан кийинки кадрда болсо бир аз убакыттан кийин бул машинанын маркасы жана номери алмашып калды. Жана сиздер бул жерде бул айымдын сол колундагы браслет сыяктуу затты көрүп жатасыздар. Ал зат, браслет, бул айым уктап жатканда оң колуна өтүп калды. Ушул жерде бул айымдын бут кийими ушундай бут кийим болгон болчу. Уже Тимурга айта элексиңби? Бир аз убакыттан кийин эле бул айымдын бут кийими алмашып калды. А сен кимсиң, сага? Досу. Жана бул жигит өзүнүн унаасынын арткы жана алдыңкы айнегинин ортосунда жөлөм турган болчу. Болман. Мен кар. Элем бул кадрда болсо бул жигит машинанын алдыңкы айнегине жакын туруп калган. Карызы бар, канча карызы бар? Кечинде жолугушум бар. Макул анда. Буюрса да. Бул жерде сиздер шариктерди көрүп жатасыздар. Жолугарбыз. А, баса. Сага отчет беришим калды эле. Айым. Ал шариктер кечинде ушул айымдын колунда пайда болуп калды. Кандайча? Аябай жакын адамга окшойт, э? Ооба, жигитиме бартам, эмне болду? Көргөнүңүздөргө абдан ыраазымын жана ар бир коштошуунун аягына жолугушуу бар. Ошол жолугушууга чейин кош болуңуздар.